Билим алуу ийне менен кудук казгандай. Быйыл өлкө боюнча 156 миң бала мектеп босогосун аттады. Анын 240 Бишкектин Свердлов районундагы номер 87 келечек билим уясына барды. Аталган мектеп 720 орунга ылайыкталып курулган, бирок 2200 жакын окуучу билим алат. Мындан улам жанына жаңы корпус салынмай болду. Бул тууралуу президент Сооронбай Жээнбеков билим күнүнө карата аталган мектепке барган учурда белгиленди. Белгилей кетсек, класстарда окуучулар толуп батпай жаткан көйгөй айрыкча Бишкек шаарында жана Чүй облусунда орун алган. Бул ички миграциядан улам жаралган маселе. Теманы Айпери Самат кызы улантат. Небересин сабакка даярдап жаткан шайымайым окууну билим азыгы деп билет. Адемиге таң атпай туруп жардам берип жатканы жөн жерден эмес. Балдарга жол көрсөтүп туура багыт берип койсо алдыңкы жаштардын катарына кошуларын жакшы билет. Сабак окуган кезде булар онлайн зум окуп аткан кезде ошондо ар дайым жанында болобуз да. Себеби карап турабыз, багыт берип турабыз. Өзү деле көнүп калды. Башында баягы жаңы баштаганда биртке кыйналган, азыр өзү кирип окуй берет. Андан сырткары тапшырмаларын алгандан кийин үйдөн дагы жардам беребиз да. Кечинде жумуштан келгенден кийин 1-2 саат, 3 саатка жардам берет. Онлайн режимде билим алуу азыр адеми үчүн оңой болуп калган. Болгону англис тилинен бир аз кыйналат. Бул сабак жаңы киргендиктен адемиге англис тилинде сүйлөө оңой эмес, бирок үйүндө өз алдынча окуп үйрөнүү аракетинде. Мага сүйлөгөн орбоп калатат, бирок мен үйдөн отуруп аракет кылып атам окуганга. Мен классташтарыма баардыгыбыз чогулуп кырк окуучубуз. Мага эң көп жаккан сабагым орус тили менен математика. Адеми окуган номер 87 орто мектепке билим күнүнө карата президент Сооронбай Жээнбеков бардым. Мамлекет башчы аталган жайдын мисалында билим берүү системасын санариптештирүүнүн жүрүшү менен тааныштым. Мектептин директору Жаңыл Исанова окуучулардын окуу процессине санарип технологияларын киргизүү жөнүндө айтып берди. Мектепте окуучулардын келип кетүүсүн каттап турган электрондук система, мектеп окуучулардын жетишкендиктери жөнүндө электрондук күндөлүк киргизилген. Ошондой эле учурдагы эпидемиологиялык кырдаалды эске алуу менен онлайн сабактарды өткөрүү үчүн толук шарттар түзүлүп, класстар интерактивдүү тактылар менен жабдылган. Президент бул мектептеги 2-нчи класстын окуучуларынын онлайн билим алуу процесси менен таанышты. Мамлекет башчы аралыктан окууну уланта баштаган жеткинчектер менен баарлашып, терең билим алуу керектигин белгиледи. Жакшы. Рахмат, жакшы. Биз азыр эле президент менен сүйлөштүк. Анан президент бизге атенеске салам айтып койгула, оорубагыла, жакында мектеп ачылат деди. Мектепке барып окуйсуңар деди. Мындан сырткары президент 7-нчи класстын окуучуларынын онлайн билим алуусуна күбө болду. Сооронбай Жээнбеков учурда пандемияга байланыштуу республиканын бардык мектептеринде билим берүү онлайн тартипте жүргүзүлүп жатканын, бирок кырдаал толугу менен турукташканда балдар адаттагыдай эле мектепке бара башташарын кошумчалады. Элдер бизде эмес, билебиз болуп атат, көрүп атасыңар бардыгын. Кээбир жерде экинчи жолу кайталап күчөп атат Европада. Ошо дүйнө жүзүндө кетип аткан тенденцияны көрүп биз башталы дегенбиз 1-чи сентябрдан. Бирок силердин ден соолугуңарды ойлоп, келечегиңерди ойлоп, ичинде кое туралы дедик. Ал эми 1-чи класстын окуучулары менен баарлашууда мамлекет башчы жеткинчектерди билим күнү менен куттуктап, мектепте окуунун башталышы алардын жашоосундагы жаңы барак экендигин белгиледи. Силер узун, татаал, бирок кызыктуу жана керектүү болгон билим жолуна сапарыңарды баштадыңар деген президент аларга ийгилик жана чыдамдуулук каалады. Ушул мектепке 240 бала 1-чи класска кабыл алынды. Бардык зарыл болгон санитардык талаптар эске алынган. Социалдык дистанцияны сактоо менен бир партада бирден окуучу отургузулат. 2-чи класстан 11-чи класска чейинки окуучулар үйлөрүндө онлайн форматта окушат. Жумасына 2 жолу так илимдер секциясы келип өтсө, 2 жолу кыргыз тил адабият секциясы келип окуйт, чтоб мугалимдер мектепке келип, биз дагы администрация окуу процесси кандай жүрүп атат, онлайн форматта окутканда эмне проблемалар болуп атат, ошону дагы мектептен тең бөлүшүп турганга мугалимдерге расписание түзүп бергенбиз. Бул жерде теманын президент бул жердеги мугалимдер жамааты менен баарлашып, аларды дагы жаңы окуу жылынын башталышы менен куттуктады. Бул силердин кесип, абдан ардактуу кесип, керектүү кесип,
қандай заман, қандай қоғым, қандай мәңгі болмасын, ең керекті кесіптің мұғалімге сұйлады. Сіздердің қылып атқан ішіңер, жасалыққа ішіңер, елге, мемлекетке алдыған керекті қызмат. Біздің балдарымызға, Хазгиревтің ұшырашып отыраған балдар қыздарымызмен, Алла біздің келешегіміз жақсы білімді, иманды балдар шықса, тәрбиеленсе мектептерден мемлекеттің келешегі дағы алдыған кең болады. Өз кезегінде мұғалімдер жамааты аларды түйшөлткөн көйгөйлүү маселелерди айтып беришти. Бул турак жай менен камсыздоо. Мамлекет башчысы бюджеттик тармактардын кызматкерлерине алардын ичинде мугалимдерге ипотекалык насиялоо каражаттарын бөлүүнү көбөйтүү пландары тууралуу маалымдады. Ошону менен бирге ал мугалимдердин айлык майнасы алардын бардыгына ипотека менен турак жай сатып алууга мүмкүнчүлүк бербегенин, ошондуктан айлык акыны көтөрүү дагы деле курч маселе боюнча турганын айтты. Мамлекет башчысы өткөн жылы мугалимдердин эмгек акысы 30% көтөрүлгөнүнө карабастан алдағы деле жетсіз екендігін баса белгіледі. Ал санаяттештіру білден мектеп ұраштарымыз, бұл санаяттештіру бүт мемлекеттік тармақтан барына көшеді. Елге қызмат көрсету, қызмат көрсеткен бүт мекеме ұйымдар, министерсі, ведомсылар, мен бас болып мұна, мен санаяттештіру президент болшым керек. Мемлекеттік бюджетті толтыра тұрған мекемелерге мұназы қаты көңілдір отауыз. Ошол санаяттешек, мұна көмішке экономика кескін азаяды. Ошол қалаза бюджет кетчөт. Айлык, мына аварийный мектептер, шарт, компьютер, интернет достурдан баардыгы келип бакалашат. Биздин максат азыр ушуну жасаш. Мугалимдер тарабынан айтылган дагы бир көйгөй мектеп окуучулары үчүн орундардын жетишсиздиги болду. Аталган билим уя 720 орунду, бирок 2200 бала окуп келет. Президент Сооронбай Жээнбеков жакында 1-4 класстын окуучулары үчүн мектептин кошумча имаратынын курулушу башталарын билдирди. Бүгүнкү күндө биз даярдап жатабыз. Өзүңүздөр көрүп жаткандагыдай менин ошо артымдагы бул бош бир орун бар. Мунун документтерин баарын тең тактап бүтүрүп архитектурага долбоор түзгөнгө биз өзүбүздүн заявкабызды беребиз. Кудай буюрса ушул жерге дагы жаңы имарат салынып калса биздин балдарыбыз баштапкы класстагы 1-класстан 4-класска чейин балдарга жакшы класстар менен санариптештирилген класстар менен жаңы имарат курулуп калат деп үмүттөнүп турабыз. Эске салсак, окуучулар көп болуп, мектептерге балдар батпай калган кыйынчылыктар айрыкча Бишкек менен Чүйдө орун алган. Ички миграциядан улам жаралган көйгөйдү чечүү максатында коррупцияга каршы күрөштөн түшкөн акча үчүн бирдиктүү депозиттик эсептен 15 мектептин курулушу башталган. Быйыл анын үчөөсүн пайдаланууга берүү үчүн 110 900 000 сом каралган. Бул илимдүү муунду даярдоого болгон аракет. Өлкөнүн келечеги дал ушундай билимдүү жаштардын колунда. Айпери Самат кызы Жанадил Абубакир улу, ЛТР, Бишкек.